Сүйлөп коеюн. Жакшы. Самар, кандай жүрөсүң, иштер кандай? Иштеп атабыз. Жакшы. Баары жакшы. Жумуш жакшы. Жашоо жакшы. Керемет. Кыргызча эме, кичине интервью берип койбойсуң? Силер болмо Кореяга келиш керек, иштеш керек. Жакшы. Сен аэропорттун жанындансың да. Ассалому алейкум. Кыргызстан да? Өзүңдү кыскача тааныштырып кетпейсиңби, чоң жигит? Атым Элдияр. Каяктан болосуң? Эти Атым интервьюге. Элдияр. Токмоктон болом. Бияка иштегенге келгенбиз. Эмне иш Иштеп атабыз. кыласың? Заводдо иштеп атабыз. Мен тартпай өзүм. Акча чыгарган завод. Жамиля. Көп сүйлөйт. Тартып коелучу. Как все черно рабочий. Биз акча чыгарган завод. Корейский мондорду чыгарып атабыз. Ал, давай. Сүйлөгүлө. Аларды. Эмне дейсиң? Кана, Самарбек, күлүп койчу. Алтын. Вот молодец. Вот мына менин земляк. Коренной земляк экен. Атыңды айтып койчу. Контракт. Менин атым Максанбет. Кореяга келгенибизге 7 ай болду. Жакшы иштер баардыгы жайында. Ушу Кыргызстандык сагындык. Молодец. Жакшылап иштегиниң. Жакшы. Так. Кана, сүйлөчү. Салам, Кыргызстаным. Иштеп атабыз. Үйдү сагындык. Мамам сагындык, бабам сагындык. Дагы бирөөнү сагындым дебейсиң. Дагы бирөө ал Кытайда. Иштериң жакшыбы? Жакшы. Молодец. Көнүп калмадыңбы? Мен болсом куртка алдым мынакей. Көп сүйлөйсүң аябай. Көп сүйлөбөй жүр. Это пьяная улица. Здесь все пьяные, это, праздничные дни ходят. Еще монгольские улицы называют. Сеул. Силер эмне иш кыласыңар азыр? Куртка издеп. Мен силерге бир куртка алып турайын анда. А, мынаны токтотуп койдум мен уже. Все.